саламатсыңарбы кымбаттуу окуучулар анда эмесе бүгүнкү информатика сабагын бири бирибизге жакшы маанай тартуулоо менен баштайлы логикалык маселелерди чыгаруу абдан кызыктуу аларды эч кандай математика жоктой сандар функциялар үч бурчтуктар векторлор эч бири жоктой алдамчылар жана акылмандар чындык жана жалган гана бардай биз жакынкы сабактарда ар кандай жолдор менен логикалык маселелерди чыгарууну үйрөнөбүз андай жолдор бир нече алардын ар бири ар кандай жана өзүлөрүнүн колдонуу чөйрөсү бар акыркы сабакта айтым түшүнүгү менен тааныштык төмөндөгү ой жүгүртүүлөрдүн кайсынысы айтым же кайсынысы айтым эмес экендигин оңой эле аныктайсыңар деп үмүттөнөм информатика сүйүктүү сабак рим италиянын борбору эки жерде эки төрт икс бирден кичине беш тогузга барабар сен бүгүн киного барасыңбы керемет квадраттын оң жагы бар китебиңерди ачкыла аныктаманы эске салсак айтым бул мазмунун бир беткей чын же жалган деп аныктоого боло турган ар кандай тилдеги сүйлөм жогоруда айтылгандардын негизинде биз бул айтымдардын ичинен экинчи үчүнчү бешинчи жана сегизинчи ой жүгүртүүлөрдү айтым деп ишенимдүү айта алабыз экинчиси жана үчүнчүсү чындык айтымдар жана беш менен сегизинчиси жалган биринчи жана төртүнчүсү айтым болбойт анткени алардын чын же жалган экендигин бир бетке айтууга мүмкүн эмес ошондой эле алтынчысы айтым эмес ал суроолуу сүйлөм жетинчиси жана тогузунчусу ой жүгүртүүлөр илептүү сүйлөм болгондуктан айтым болбойт азыр эми келгиле чындык же жалган деген оюнду ойнойлу экранга ой жүгүртүүлөр берилет а силер кайсынысы чындык же жалган экендигин аныктап көргүлө окуучу портфелинде калем казан жана мышыкты алып жүрөт бул жалган айтым үч бурчтуктун бурчтарынын суммасы жүз сексен градуска барабар бул чын айтым булбул ырдай алат чын айтым монитор маалыматты сактоо түзүлүшү жалган акыр алар түндүккө учуп баратышат жалган айтым жыйырма үч жөнөкөй сан чын айтым информатика маалыматты алуунун чогултуунун сактоонун өзгөртүүнүн берүүнүн коргоонун жана колдонуунун жолдорун окуткан илим чын айтым нью йорк акшнын борбору жалган айтым биз акшнын борбору вашингтон экенин билебиз лилия гүлдөрү жазында гүлдөйт чын айтым компьютер компьютердик оюндар үчүн гана болгон түзүлүш жалган айтым бүгүн менин маанайым эң сонун мен үчүн бул чын айтым а силер үчүнчү бүгүнкү сабактын темасы чындык таблицасы логикалык амалдардын касиеттери логиканын алгебрасынын мыйзамдары бүгүн биз логикалык амалдардын саны бирден ашык болгон логикалык туюнтмалар үчүн чындык таблицасын түзүүнүн кандай эрежелери бар экендигин билебиз ошондой эле логикалык амалдардын касиеттери менен таанышабыз биринчиден өткөн сабакта өткөн логикалык амалдарды эстейли аларга төмөнкүлөр кирет инверсия деъюнкция жана конъюнкция логикалык амалдардын белгилөөсү бар таблицаны көңүл буруп карап чыгалы биз аларды мындан ары колдонобуз конюкция бул эки айтымды бир жаңыга бириктирип экөөсү тең чындык болгондо гана чындык маанисин алган логикалык туюнтма дизюнкция бул эки айтымды жаңы бир айтымга бириктирген жана берилген эки айтымдын экөө тең жалган болгон учурда гана жалган маанисин алган татаал логикалык туюнтма инверсия бул берилген айтымдын маанисин ага карама каршы кылып жаңы айтымга которгон логикалык туюнтма логикалык туюнтмалар экиден көп логикалык амалдардан турушу мүмкүн ошол эле учурда кандайдыр бир логикалык амалдар үчүн биз чындык таблицасын түзө алабыз биз андан туюнтма кандай мааниге ээ болорун көрө алабыз логикалык амалдар төмөндөгү тартипте жүргүзүлөт кашаалардагы амалдар инверсия конъюнкция жана дизъюнкция ошентип алгач чындык таблицаларын түзүү үчүн кандай иш аракеттерди жасоо керектигин карап көрөлү биринчиси туюнтмадагы өзгөрмөлөрдүн санын энди табуу өзгөрмөлөр латын алфавитинин тамгалары менен белгиленэрин билебиз экинчиси туюнтмадагы баардык логикалык амалдардын санын табуу биздин туюнтмада канча инверция конъюнкция жана дизюнкция бар экенин эсептеп чыгуу керек үчүнчүсү кашааларды жана алгачкыларды эске алуу менен логикалык амалдардын ырааттуулугун түзүү баарыбызга белгилүү болгондой алгач кашаалардагы амалдар андан кийин инверция конъюнкция жана дизюнкция аткарылат төртүнчүсү таблицадагы мамычалардын санын аныктоо өзгөрмөлөрдүн санына амалдардын санын кошобуз башкача айтканда өзгөрмөлөрдүн жана логикалык амалдардын санын кошушубуз керек биз таблицадагы мамычалардын санын алабыз үчүнчү пунктта көрсөтүлгөн ырааттуулукта таблицанын баш жагын өзгөрмөлөр жана амалдар менен толтурабыз башкача айтканда адегенде биз таблицанын баш жагына баардык өзгөрмөлөрдү жазабыз андан кийин ирээти менен амалдарды жазабыз алтынчысы таблицадагы сапчалардын санын табуу баш жагын эсептебегенде м н даражасындагы экиге барабар м сапчалардын саны н туюнтмадагы өзгөрмөлөрдүн саны башкача айтканда эгер биздин логикалык туюнтма мисалы үч өзгөрмөдөн турса анда сапчаларынын саны м үчүнчү даражадагы экиге барабар болот ал эми ал сегизге барабар бул саптардын санына таблицанын баш жагы кирбейт жетинчиси берилген өзгөрмөлөрдүн топтомун алар нөлдөн н даражасындагы экиден бирди кемиткенге чейинки н разряддуу бүтүн сандардын катарын түзүшөөрүн эске алуу менен жазабыз бул жерде биз чындык таблицаларын түзгөндөгүдөй мүмкүн болгон берилген өзгөрмөлөрдү жазышыбыз керек сегизинчиси белгиленген ырааттуулукка ылайык логикалык амалдарды аткарып мамычалар боюнча таблицаны толтурабыз башкача айтканда логикалык амалдарга жараша берилген маалыматтарды киргизүү менен логикалык амалдарды жүргүзүү бир мисалды карап көрөлү төмөндөгү логикалык туюнтма үчүн чындык таблицасын түзөбүз чындык таблицасын түзүү планынын биринчи пунктуна таянып биз туюнтмадагы өзгөрмөлөрдүн санын эсептешибиз керек бизде алар экөө а жана b баардык логикалык амалдардын саны үч эми логикалык амалдардын кезегин түзөлү адегенде кашаадагы логикалык амал аткарылат башкача айтканда биринчиси болуп а жана б аракеттери жазылат экинчи логикалык амал кайрадан конъюнкция андан кийин үчүнчү логикалык амал дизъюнкция бизде эки өзгөрмө жана үч логикалык амал бар демек бизде беш мамыча болот себеби төртүнчү пунктта мамычаларды эсептөөнүн дал ушундай жолу көрсөтүлгөн эми таблицанын баш жагын толтуралы алгач а жана б өзгөрмөлөрү жазылат андан кийин логикалык амалдарды тартиби менен толтуруу сандардын санын аныктап алалы бизге формула берилген саптарды эсептөө үчүн м н даражасындагы экиге барабар н экиге барабар анткени бизде туютмада эки өзгөрмө бар ошентип м экинин квадратына барабар ал эми ал төрткө барабар эми биз берилиштер топтомун киргизебиз башкача айтканда эки мамычаны толтурабыз экинин квадраты төрт андан бирди кемитсек үч мамычаны нөлдөн үчкө чейинки сандар менен толтурушубуз керек баардык амалдарды экилик эсептөө системасында аткаргандыктан биз нөлдөн үчкө чейинки сандарды эки биттүү экилик кодду көрсөтүп анда биз төмөнкү сандарды алабыз эми биз ушул сандарды биринчи жана экинчи мамычанын ар бир уячасына бирден сан киргизебиз эми баардык калган мамычаларды толтуралы биринчи конъюнкция амалы биз үчүнчү мамычага берилиштерди киргизебиз чындык таблицасын толтурууга чейин конъюнкция эрежесин эстейли жаңы туюнтма туюнтманын экөөсү тең чындык болгондо гана чындык маанисин алат ошентип бул мамычанын төртүнчү сабында бир турат себеби бул баштапкы айтымдардын экөө тең чын болгон биринчи учур анда жаңы айтымда чындык болот бул мамычанын биринчи үч сабында нөлдөр болот анткени биринчи сапта эки айтым тең жалган а экинчисинде а айтымы үчүнчүсүндө б айтымы төртүнчү мамычага өтөлү бул жерде дагы конъюнкция логикалык амалы бар а берилген маалыматтарды биз биринчи жана үчүнчү мамычалардан алабыз кайрадан бул мамыча үчүн да төртүнчү сапта гана бир турат анткени эки айтым тең чын калгандарында нөлдөр турат акыркы бешинчи мамычаны толтуруу гана калды логикалык амал дизюнкция эреже боюнча жаңы туюнтма туюнтманын экөөсү тең жалган болгондо гана жалган маанисин алат экинчи жана төртүнчү мамычаларды карайбыз демек ушул мамыча үчүн биринчи жана үчүнчү саптарда нөлдөр болот анткени бул учурда эки айтым тең жалган а бул мамычанын калган саптарында бирлер турат биз логикалык айтым үчүн чындык таблицасын түздүк Ақырқы мамычадағы маалыматтар б мамычасындағы маалыматтар менен дал келгеніне көңүл бұралы. мындай учурда логикалық туюнтма б логикалық өзгөрмөсүнө барабар деп айтылады. Емі біз логикалық амалдардың негізгі қасиеттерін қарап шығалы, аларды логиканың алгебрасының мыйзамдары деп таташады. аташат тенгдештік теңдештик мыйзамы теңдештик мыйзамы бардык ойлор өзүнө теңдеш болушу керектигин башкача айтканда ал так туура жөнөкөй жана анык болушу керек башкача айтканда бул мыйзам ой жүгүртүүдө түшүнүктөрдү алмаштырганга тыюу салат ошондой эле бир эле сөздү ар кайсы мааниде колдонгонго же бир эле маанини ар кайсы сөздөргө коюуга түшүнүксүздүк жаратууга тыюу салат мисалы биринчи көз карашка эң жөнөкөй көрүнгөн окуучулар мугалимдин түшүндүрүүсүн угушту деген айтымдын мааниси түшүнүксүз себеби анда теңдештик мыйзамы бузулган угушту деген сөздү демек бүт айтымды эки мааниде түшүнсө болот окуучулар мугалимди кунт коюп угушту же болбосо кулактарынын тышынан кетиришти биринчи мааниси экинчисине карама каршы айтым бир а бирок мүмкүн болгон маанилердин саны эки башкача айтканда теңдештик мыйзамы бузулуп атат дал ушундай эле экинчи сүйлөмдүн мааниси да түшүнүксүз бул иштер майда болот бул учурда эч кандай түшүндүрмө бербесе эмне жөнүндө сөз болуп жатканы белгисиз иштер май айында болобу же көлөмү майда иштерби эки теңдешсиз абалдар бул айтымда теңдеш катары берилишти теңдештик мыйзамын түзүүгө көптөгөн күлкүлүү афоризмдер түзүлгөн мисалы көрүнгөн жерге турба болбосо көрөсүң ушул эле принцип көптөгөн тамашаларда жатат мисалы мен колумду эки жерден сындырып алдым десе бул жерлерге тийбе дегендей же мындай анекдот мейманканада тынч бөлмөлөр барбы бизде баардык бөлмөлөр тынч бирок кээде түнөкчүлөр чуулдашат экинчи мыйзам орун алмаштыруу мыйзамы конюнкцияда жана дезюнкцияда өзгөрмөлөрдүн ордун алмаштырса туюнтманын мааниси өзгөрбөйт биз билгендей конъюнкцияны логикалык көбөйтүү а дезюнкцияны логикалык кошуу деп да аташат эгерде биздин логикалык амалдарды аларга тийиштүү арифметикалык белгилер менен алмаштырсак көбөйтүүдө жана кошууда өзгөрмөлөрдүн ордун алмаштырсак туюнтманын мааниси өзгөрбөйт үчүнчүсү топтоштуруу мыйзамы эгерде туюнтмада баардык амалдар бирдей болсо мисалы эки конюнкция болсо кашааларды қаалағандай жайғаштырса, же таптакыр алып салса болады. Қайрадан әлі биздин логикалық амалдарды аларға тиішті арифметикалық белгілермен менен қашалар кашаалар кайда гана турбасын маанилер тап Қашаларды алып салсақ та өзгөрбөсүн көрө алабыз төртүнчүсү бөлүштүрүү мыйзамы қайрадан логикалық амалдарды арифметикалық белгилер менен алмаштыралы логикалык көбөйтүүнү қарайлы. аны б менен снын суммасына көбөйтүүсү а менен бнын жана а менен снын көбөйтүндүлөрүнүн суммасына барабар баардыгы алгебрадагыдай эле андан кийин эки жолку тануу мыйзамы эки жолку тануу танууну алып салат математикалык тилде айтсак кемитүү менен кемитүү кошууну берет кийинкиси карама каршылык жана үчүнчүсүн алып салуу мыйзамы карама каршылык мыйзамы эки карама каршы ой жүгүртүү бир убакта чындык боло албайт аны а эмеске көбөйтсөк нөлгө барабар жана ошондой эле тескерисинче эгерде а бирге барабар болсо анда а эмес нөлгө барабар бир көбөйтүлгөн нөл нөлгө барабар логикалык кошууну карайлы ага а эмести кошсок дайым бирге барабар эгерде а нөлгө барабар болсо анда а эмес бирге барабар нөлгө бирди кошсок бирге барабар жана ошондой эле тескерисинче а бирге барабар болсо а эмес нөлгө барабар жана кошууда кайрадан бирди алабыз ушундан улам бир эле буюм жөнүндөгү эки карама каршы туюнтмада бирөө дайым чын экинчиси жалган үчүнчүсү берилген эмес бул мыйзамдар жашоодо абдан кызык маектешиңерге же алар силерге сен өзүңө өзүң каршы чыгып атасың деген учур баарыңарга белгилүү болсо керек мисалы мышык аппак жана мышык кара деген ой жүгүртүү бир убакта чын боло албайт эгерде бир убакта бир эле мышык жөнүндө сөз болуп аткан болсо мыйзам бузулуунун мисалдары катары сары мышык килемде кара жүндөрүн калтырып салыптыр же бала кезибиздеги оозуңду жап да же деген мисалдарды карасак болот карама каршылыктар ойдон чыгарылган болоорун белгилеп кетели көбүнчө алар көркөм ыкма катары колдонулат белгилүү адабий чыгармаларды эстесек жетиштүү болот тирүү өлүк жаш айым дыйкан ысык кар жана башкалар кээ бир учурларда ойдон чыгарылган карама каршылыкта гезиттеги же журналдагы макалалардын аталышы түзүлөт мисалы тааныш бейтааныштар илгерки жаңылык зарыл кокустук үчүнчүсүн алып салуу мыйзамы эки карама каршы ой жүгүртүүдө сөзсүз түрдө бирөөсү чын бул мыйзамдын үчүнчүсү берилген эмес деген туюндурмасын уккансыңар деп ойлойм бул эмне дегенди билдирет эки билдирүүнүн жок дегенде бирөөсү чын башка варианты жок суу же муздак же муздак эмес эгер ал жылуу болсо анда ал муздак эмес мисалы мен убагында келдим жана мен убагында келген жокмун бул жерде же биринчиси же экинчиси эгерде убагында келсең бирок бир аз эле кечигип демек сен уағында келген жоқсың себебі мындай вариант жоқ самолетко кечигип қалып ұшындай деп айтып көргүлө мен самолетқо бир аз қалдым. самолет учуп кеткен а силер болсо логиканын мыйзамдарын бузуп тұрасыңар. турасыңар кийинкиси кайталоо мыйзамы бұл мыйзам бир эле конъюнкциясында конюнкциясында же дезюнкциясында ошол эле туюнтма келіп чыгат деп айтат башкача аны ага көбөйтсөк баары бир аага барабар же ага аны кошсок баарыбир аага барабар келгиле логикалык көбөйтүүнү карап көрөлү мисалы а нөлгө барабар болсо нөлдү нөлгө көбөйтсөк нөлгө барабар а эгерде а бирге барабар болсо бирди бирге көбөйтсөк бирге барабар логикалык кошууда а нөлгө барабар болсо нөлгө нөлдү кошсок нөлгө барабар а эгерде а бирге барабар болсо бирге бирди кошсо баары бир бирге барабар логиканын алгебрасы эки гана мааниге ээ жалган логикалык нол жана чындык логикалык бир чындык эки эселенген үч эселенген же төрт эселенген болушу мүмкүн эмес ошондуктан эки чындыкты кошкондо натыйжада жөн гана чындык башкача айтканда бир саны нөл жана бир менен болгон амалдардын мыйзамы бул жерде баары оңой конюнкцияны карайлы каалаган туюнтманы нөлгө көбөйтсөк нөлдү алабыз ал эми каалаган туюнтманы бирге көбөйтсөк ошол эле туюнтманы алабыз ошол эле учурда дезюнкцияны карасак туюнтмага нөлдү кошсок ошол эле туюнтманы алабыз ал эми туюнтмага бирди кошсок бирди алабыз эмнеге бирди аларыбызды мурунку мыйзамдын мисалында караганбыз эң акыркы мыйзам жалпы инверсия мыйзамы конъюнкциянын инверсиясын табу үчүн биз ар бир логикалык туюнтманын инверсиясынын дизюнкциясын табышыбыз керек дизюнкциянын инверсиясын табуу үчүн биз ар бир логикалык туюнтманын инверсиясынын конюнкциясын табышыбыз керек логиканын алгебрасынын баардык мыйзамдарын чындык таблицасынын жардамы менен далилдөөгө болот келгиле логикалык туюнтма үчүн жалпы инверсия мыйзамын далилдеп көрөлү адегенде таблица түзөлү бизде эки өзгөрмө бар логикалык амалдардын саны беш демек мамычалардын саны жетиге барабар эми логикалык амалдардын аткаруу ырааттуулугун коебуз адегенде барабардык белгисинин сол жагындагы туюнтманы алабыз демек биринчи конъюнкция андан кийин инверсия аткарылат барабардан кийин биринчи анын инверсиясы андан кийин бнын инверсиясы анан алынган туюнтмалардын дизюнкциясы аткарылат амалдарды аткаруу тартиби боюнча мамычалардын аталышын жазалы саптардын саны төрт себеби экинин квадраты төрт таблицанын баш жагы буга кирбейт эми берилген өзгөрмөлөрдүн топтомун жазып чыгабыз бул нөлдөн үчкө чейинки сандар болот аларды эки беттүү экилик коддо көрсөтүп кийинки сандарды алабыз таблицаны толтуралы эми түздөн түз логикалык амалдарга өтөлү биринчи а менен бнын конъюнкциясы баштапкы айтымдар чындык болгондо гана жаңы айтым чындык болот демек бир бул мамычанын акыркы сабында турат а калгандарында нөлдөр кийинки амал инверсия эгерде баштапкы айтым чындык болсо анда инверсиядан кийин ал жалган болуп калат ал эми баштапкы айтым жалган болсо анда инверсия операциясынан кийин ал чындыкка айланат демек эгерде бизде бир болсо нөлгө нөл болсо бирге алмаштырылат үчүнчү мамычанын берилиштерине таянып төртүнчү мамычаны толтурабыз биз барабардын сол жагындагы туюнтманын жыйынтыгын алдык аны белгилеп алалы кийинчерээк керек болот андан ары кеттик бешинчи мамыча инверсия кайрадан эгерде баштапкы айтым бирге барабар болсо анда ал нөлгө айланат жана ошондой эле тескеринче биринчи мамычадагы берилиштерге таянып бул мамычаны сандар менен толтурабыз ошол сыяктуу эле алтынчы мамычаны толтурабыз бирок экинчи мамычага таянабыз акыркы операция дизюнкция жаңы айтым берилген эки айтым тең жалган болгон учурда гана жалган маанисине ээ болот демек нөл бұл мамычаның ақырқы сабында болот Ақалғандарында берілер. Баралардың оң жағындағы тойынтманың жиынтығын алдық. аны да белгилеп алалы эми белгіленген мамычаларды қарайлы. Алардың маанилери бір біріне дал келет Бұл жалпы инверсия мыйзамынын адилеттүүлүгүн далилдейт келгиле логикалық тойынтманың маанисин табалы д саны бирге баралар. эми чыгарылышын карайлы д бирге болса, болсо күн алауыз. бир бирден чоң же жалған. бир экиден кичине бұл чындық. бир бирден чоң логикалық тұйынтмасы туура эмес аны нөл қалмаштырауыз. бир екіден кичіне тұйынтмасы туура ошондуктан аны бирге алмаштырауыз. нөл же бір эмести талауыз. Бұл болсо нөл дегенді билдирет Қайтталуы мыйзамына қайрылалы, бул мыйзамга ылайык бул логикалык туюнтманын мааниси д бирге барабар болгон учурда логикалык туюнтма нөлгө барабар ал эми азыр бүгүнкү сабагыбызды жыйынтыктайлы биз бүгүн логикалык туюнтмалар үчүн чындык таблицаларын түзүүнүн эрежелери менен тааныштык биз мисалды колдонуп логикалык туюнтма үчүн чындык таблицасын кантип түзүүнү үйрөндүк ошондой эле логиканын алгебрасынын мыйзамдары менен тааныштык чындык таблицасынын жардамы менен алардын бирөөсүнүн ишенимдүүлүгүн далилдедик бүгүн өтүлгөн материалдарды бекемдөө үчүн биз бүгүн өткөн мыйзамдардын каалаган бирөөсүн далилдөөгө аракет кылгыла ушуну менен бүгүнкү сабагыбыз аяктады кийинки сабактардан эфир аркылуу жолугушканча сак саламатта болгула